Бар 21, Мухаммедмуса Эралиев 15. Дал ушул оюнчулар азыр дагы үчүн тиктеп бараткан Алай Ошму, алардан ишенимдүү ашып өткөнгө сонун мүмкүнчүлүк. Азыр алыскы бурчка топту берген учурда оюнчу, азыр гол. Ал учурда ушул жерде сонун тартып алгандан кийин тоскоолдук кылган эч ким болгон жок. Топ барып, жаңылбасам, ден соолукту чыңдоо борбору Чолпон Ат. Азыр болсо алыстан сокку, дарбаза. Андан ары диагоналдык пас жетти өз максатына, бош дарбаза, гол! Бул жерде бара алган жок. Мына карасаңыздар, кандай сонун пас, өнөктөшүн жекеме жеке. Бул иретте топту ушул Шамдын оюнчулары топту мындай тартып алуу жагынан керемет. Азыр капитан менен ойноду жана гол! Ай, карасаңыздар, жакынтып кетти. Карасаңыздар, топко Шам көбүрөөк көзөмөлдүк кыла баштады жана прессинг. Арген Абдрашит уулу, гол! Арген Абдрашит уулу ушул андан кийин алгач оюнчу менен тирешкен, андан кийин дарбазачыдан топту, ошондой үчүнчү, төртүнчү секундда деп эсептелип кете берет. Ошондуктан, ой, сонун сокку! Сол канатка өттү топ, сонун пас жана гол! Бош дарбазага топту узатып кетти, ишенимдүү голго айлантты Аман Андабеков. Топту тартып алышты дегенче эми тепсе болот, гол! Мына аянт дагы оюнчу катары чыккан Шамдын оюнчусу, ач Артпластын оюнчусу мына тартып алгандай болгон, иш жүзүндө анын бутун да басып кетти окшойт, бирок бутунун күчү менен тепти дагы. Таалайбеков ары жака пас берген эле, ал учурда Жанарбек баратат. Данияр Таалайбеков гол киргизди Жанарбектин пасынан кийин. Жакынкы азыр бош дарбаза, андыктан мүмкүнчүлүктү дал ушул Элдар Муктарбеков пайдаланды. Жок эле дегенде ал эки гол киргизди. Ошентип аны өзү топ менен кошо жана ошентип экинчи таймдагы соңуна чыкты. Урматтуу күйөрмандар, эсеп 1-7. Командаларга ыраазычылык билдиребиз мына бүгүнкү оюну үчүн. Ошентип.